Негизи эхинококкоз оорусу бул мити курт оорусу болуп саналат. Биздин республикабызда акыркы 15-20 жылдын ичинде бул абдан бир эң актуалдуу маселелердин бири. Анткени бул оору менен ооруган биздин жарандарыбыз негизинен майыптыкка да калып келет. Анан бул оору өлүмгө да дуушар кылат. Ошондуктан бул өтө курч маселе болуп эсептелет. Бир эле медицина кызматкерлери эмес, бул ооруда жалпы кызыктар мамлекеттик мекемелер дагы чогуу чараны жумушта алып барышыбыз керек. Эң негизгиси ветеринардык кызматтар менен. Бул багытта биздин Саламаттык сактоо министрлиги абдан чоң жумуштарды жасап жатабыз. Биздин негизги максатыбыз ушул оорунун алдын алуу, андан кийин профилактикалык жана диагностикалык кароолордон биздин жарандарыбызды өз убагында өткөрүп, ооруну өз убагында табуу жана өз убагында дарылоо бул бирден бир биздин милдетибиз болуп саналат. Биздин мамлекетибиз агрардык мамлекет болгондуктан жалпы республиканын бардык региондорунда бул оору кездешет. Негизинен бизде статистикалык маалымат боюнча алып карасак, бул ооруга чалдыгуу 14 жашка чейинки балдардын арасында 10-15% түзөт. Мисалы үчүн жылына 900дөн 1000ге чейинки адамдар жабыркаган учурлар катталып жатат. Бизде ошол дарт менен күрөшүүдө биздин донордуктагы жардамдар бизде абдан техникалык жактан, ошол диагностика жүргүзүү жагында биздин донорлор дагы абдан көп жардамдарды берип жатат. Мисалы үчүн УЗИ аппараттарын алууда, ал диагностиканын эң бир жакшы түрү деп эсептейбиз. Анан ошол биздин бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму тарабынан дагы ошол ооруну дарылоодогу альбендазол дарысы менен камсыз кылуу жумуштары бизде жүргүзүлдү. Бүгүнкү күндө ушул эпид кырдаалды жакшыртуу максатында абдан чоң жумуштар жүргүзүлүп жатат. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Перуда өткөрүлгөн 28-чи ошол конгрессте абдан чоң бир презентация жасалып, ошол эпид кырдаалды жакшыртуу боюнча бир өзүнүн жакшы жумушта алып баратат деген эң сонун баасын алган. Анан 29-чу конгрессти ошол Орто Азияда, ошонун ичинде биринчи жолу биздин Кыргызстанда өткөрүү сунушталгандагы ошол Кыргыз мамлекетинде өткөрүлсүн деп табылган. Бул боюнча акыркы 2 жылдан бери уюштуруу комитети тарабынан жумуштар абдан чоң жүргүзүлүп жатат. Буюрса ушул айдын 28-нен 30-уна чейин биздин Кыргыз мамлекеттик медициналык академиянын базасында ушул иш-чарабыз өткөрүлөт. Бул иш-чарага жалпы ошол кызыктар тараптардын бардыгы, биздин илимпоздор, биздин бардык ушул эхинококкозго байланышкан иш-чарага катышуучулар келип катышат деп биз күтүүдөбүз. Негизинен бул иш-чараны ошол Кыргыз мамлекеттик медициналык академия, андан тышкары биздин ооруларды алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө департаменти, жогорку медициналык окуу жайы жана бүткүл дүйнөлүк эхинококкоз боюнча конгресстин президенти, мүчөлөрү, ошолордун бардыгы ушул жумушту активдүү алып барышууда. Мен ойлойм, бул конгрессте биз баарыбыз бири-бирибиз менен бай тажрыйба алмашып, мындан ары ушул ооруну алдын алууда дагы да кандай иш-чараларды жүргүзүү боюнча бир чоң максаттарды алдыга коебуз деген ойдомун. Бул жумушту биз дайыма алып барышыбыз керек.